Саламатсыздарбы, эфирде учурда программасы, мен аны Гүлмира Үмүтәлиева алып барам. 4 октябрдагы парламенттик шайлоодон кийин Кыргызстанда саясий абал курчуп кетти, анткени парламенттик шайлоонун жыйынтыгын макул болгон тараптар Ала Тоо аянтына чыгышкан. Ал эми ушул эле учурда борбордук шайлоо комиссиясы 4 октябрдагы парламенттик шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган. Ал эми кезектеги шайлоо болсо кандай болот, кандай тарзда өткөрүлөт, бул тууралуу биз сиздер менен бүгүн талкуулайбыз. Талкулоо үчүн биз атайын БШКнын мурдагы төрагасы Акылбек Сариев мырзаны чакырганбыз. Кош келипсиз, саламатсызбы? Саламатсыздар. Ошондой эле бизге сырттан дагы бир топ саясатчылар жана борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү дагы катышып талкууга кошулушат. Биз менен болуңуздар. Андыктан Акылбек мырза, айтсаңыз, мынакей шайлоонун жыйынтыгы бизде ушул өлкөдөгү саясий кризиске алып келди да. Негизи эми ушуну болтурбоонун жолдору бар болчу, бирок биз ошондон өтүп кеттик да, эми алдыда кандай дагы кризистин алдын алсак болот? Туура айтасыз, мынакей шайлоо ушундай болот деп кооптуу маселе боюнча 3-4 айдан бери айтылып келаткан. Көбүбүз ишенген жок элек, бирок тилекке каршы мындай болуп кетти. Болгондон кийинки мынакей акыркы бир жумада эмне болду баарыбыз көрүп атабыз. Же баягы бийлик алгандан алдык дегендер тарапты карасак, бийликти кандай колдонушту билбей калды, алган бийликти. Алдырып жегендер болсо эмне кыларын билбей, бирок 2-3 күндөн кийин эстерине келип кайра ордуна келишти окшойт. Бул эми биздин өтө жакшы эмес жат көрүнүш болуп калды, көйгөй дагы оорчу маселе болуп калды. Бул процесске катышпаган биздин кыргыз эли ушу угуп эле сарсана болуп аябай кийип эмне кыларын билбей ушу көп эле отуруп калды болуш керек. Мындан аркы кадам кандай болорун эми мынакей акыркы 3 күндөгү жүрүштөр айтып атат. Бул азыркы этаптагы бизде мыйзамдык укук талаага чөбүз деп таянган жогорку кеңештин кейпи канчалык деңгээлде алар өзүнүн милдетин аткарып жатат бүгүнкү күндө. Ошого жараша башка ушул процесстин катышуучуларынын кадамы мисал болот да. Эми айта кетчү нерсе, жогорку кеңештин депутаттардын кадамы, бул эми элдин өкүлү болгондон кийин ушундай кыйын акыбалда ушунчалык мүмкүнчүлүк кайда келгенден кийин өздөрүнүн милдеттерин аткарса болмок, же болбосо аткарбасаң да баш тартып кетиш керек. Бүгүнкү күндө көпчүлүгү жатып алып эле же бармын дебей же жокмун дебей бул туңгуюкту көтөр узартып атат да. Ошол себептен бүгүнкү акыбалдын аягына чейин турукташпаганын биринден бир себеби ушул болуп жатат. Себеби жанагы жат көрүнүшкө катышкан катышуучулар кандайдыр бир деңгээлде бүгүнкү күнгө чейин эле мыйзам талаасы деп кыйкырып атат да, бирок кандай жол менен мыйзам талаасына кирерин өздөрү билбей атат. Бул суроо жаратып аткан себеби мынакей көпчүлүк биздин жарандар жанагындай айткандай биздин мыйзамдуу бийлик бутактарыбыз бар, ошону ошолор баштап ошонун жолуна биз түшүп анан кийин аткарган чечимдерин кабыл алалы деп азыр мына эл турукташып кичине көнгөндөй болуп баратат да. Эми ошону колдонуп азыр ушул бойдон мыйзамдуу талап кетиш керек, башка жол жок. Бирок ушул эле учурда мисалы үчүн өкмөттү дагы легитимдүү жана легитимсиз деп сүйлөштүн өзү, ошол эле учурда президенттин ошол премьер министрди бекитүүгө жарлыктын коюлбай турганы дагы кандайдыр бир өлкөдө саясий кризистин курчуп турганын сездиреби же кандай түшүнсө болот? Бул ошол жана айтып кеткен сөздөрдүн баарын тастыктаган ушул да. Бүгүнкү күндө жанагындай чала болгон үчүн көп жоопкер адамдар, кызмат адамдары бүгүнкү күндө ошого чечимге өзүнүн тиешелүү жыйынтыгын кое албай атышат. Эгер баары тең мыйзам чегинде болгондо анда ойлонбой туруп эле ошол указда коюлмак, балким ошол эле тиги сөздөр көтөрүлмөк эмес, легитимдүү же легитимдүү эмес депчи. Ошол чала болуп калган үчүн бүгүнкү күндө мына 3 күндөн бери ушул талкуу жүрүп атат да. Анын астында айткандар болду, мындай мурун эле кылып жүрбөдүк беле деп мурунку депутаттар айтып атат. Эми бир эсептен туура көп эле чечимдер көрүп атабыз, 20-30 депутаттар алып коюп эле элдин баары кабыл алган. Бирок чындыгында 6-нчы чакырылыштын депутаттары бул Кыргызстандын тарыхындагы эң кворуму жок өткөрүлгөн мыйзамдарды топтобу менен кабыл алгандыгы, бул эми баардыгы де юра болуп калды да, де факто мисалы үчүн. Ошонун кесепети мына бүгүнкү күнгө чейин айтылып атат да. Ушунун кесепети келип мынакей тагдыр чечүүчү кырдаалда
түз жоопту таба албай жатабыз да. Ушул мамлекеттин мамлекеси да, мамлекетке болгон депутаттар мамлекеси. Сиз ушунда кандай карайсыз? Мисалы үчүн ар бир депутаттын ушул мамлекет алдында жоопкерчилиги канчалык каралган бизде? Бул эми ошол жоопкерчисиздиктин мамлеси мынакей бүгүнкү күн аягына чейин тастыкталат. Жанагы ат коюп депутаттарга ат койгондун дагы бир айкын экени ушул жүрүштөрүнөн да билинип атат да. Себеби баягы тынч убакта кылган мамлеси бир, бирок мындай кырдаалда башкача мамиле кылыш керек эле. Бирок андайга барышкан жок. Балким ичинде дагы эле соодалашуу болуп атабы же коркутуктуу болуп атабы, билбейм аны. Баягы бул жактан сыртынан айткан оңой деп ойлошу мүмкүн элдер, бирок анысы чынында чын. Бирок ошого карабай анда эгер туруштук бере албаса, аткара албаса анда унчукпай эле кетебериш керек анда. Башка жол жок бул жерден. Ошол жоопкерсиздиктин аягы эми кайра кырдаалды курчаткан калып барса анда таптакыр күнөөлүү болуп калышат. Ошон үчүн сиз бул кырдаалдан чыгуунун кандай бир жолун көрүп турасыз да? Мисалы үчүн ошол эле учурда депутаттардын өзүнүн укуктарын колдонуп мандаты менен мыйзамды чекке келүүгө. Биринчиден жанагы айтылып аткан мыйзам иштеп аткан мүчүрүштөрдү оңдош керек. Ошол оңдоо жолу менен кайра жыйын өткөрүп, кайра мыйзам талаасына келиш керек. Бүгүнкү күндө эл ошого макул болду. Жанагы окуя болуп өтүп кеткенден кийин 2-3 күн баягы баардыгыбыз илгерки революция деп атап алышат, ошонун үзүрүн көрөбүз деп аракет кылды эле болбой калды. Мындай көрүнүштөр эстеңиздерде болсо биринчи эле угатылган жок. Баардыгы унутуп калды. 2005-жылкы окуядан кийин эсиңиздерде болсо Урмат Бартабасов баштаган топ Ак Үйдү алып кайра чыккан. Ооба. Бирок алар талкалаган эмес да. Бул азыркы сабактан Ак Үйдү алып коюу менен эле бийлик которулуп кетпесин түшүнүштү. Бул экинчи сабап болду. Жок, ошондо Урмат Бартабасов Ак Үйгө кирип, бирок чыкканы кеч эмес болчу да, ал күндүз болгон да. Мен ал окуяга дагы күбөлөм, анткени бир саат, эки сааттын ичинде кайра Ак Үйдүн ичинен чыгып кетишкен да. Жок, маселе Ак Үйдү алдык анан чыктык деп айтылды да. Мында дагы Ак Үйдү алдык, бийлик өттү деп ойлоп калышты. Бирок жанагы саясий күчтөрдүн бири бири менен ык келишпей, эмне кыларын билбей, соодалашып же болбосо жанагындай бийлик бөлүшкөндүн деген себептен 2-3 күн мамлекет туңгулукка келип калды. Ошон үчүн айтып аткан кеп жанагындай Ак Үйдү алганда эле же болбосо талкалап тоногондо эле бийлик өзгөрүп кетет деген болбойт экенин мына эми түшүнүштү элдер. Бирок ошол эле учурда кайсы бир саясий күчтөрдүн ушундай толкундоосу менен келип, бул революция эмес, төңкөрүш да эмес, мындай басып алуу менен биздин мамлекет канча миллион деген чыгымдарды тартып атат да. Ушул эле учурда экономиканын чыгымдарын эсептөө дагы азыр кыйын болуп атат. Бирок айтылды, экономикалык жактан дагы биздин Ак Үйдүн кайра калыбына келтириштин да өзү дагы кыйынчылык. Ушул эле учурда саясий кырдаалдын курчуп кетиши. Ошол эле митингке алып чыккандар өздөрүнүн саясий мындай жоопкерчилигин сезип атабы? Макул бийликти айтпайлык, бийлик өзүнүн эме 2 күн шал болгонун көргөзсү дейлик. Ошол эле учурда митингке элди алып чыгып, бирок элди кармай албай калган тарапчы өзүнүн жоопкерчилигин алабы? Булар качан жоопкерчиликке тартылабы? Эгер жоопкерчилигин ала турган болсо мына азыркы кырдаалда баары тең чыгып кечирим сураш керек болчу эл, жалпы элден. Себеби адам өлүмү, балким чын эле алар мындай болуп кетерин ойлогон эмес. Булар баягы тынчтык митингдеп чыгып, ушундай эле мындай саясий кадам кылабыз деп мыйзам талаасында аракет кылып анан башташкан да. Бирок аягын эч ким мындай болуп бурулуп кетерин сезген эмес, болжолдогон, бирок билген эмес да. Бул Капстан болгон окуя болуп калды. Мен деле байкап көрдүм. Ошол себептен мындай болуп кеткенден кийин биринчи кезекте жанагы азыркы ошол баштаган, буюштурган же болбосо митингди буюштуруп аягына чыгып кеткен лидерлер биринчи кезекте жалпы элден кечирим сураш керек эле. Ошол болуп кеткен окуя үчүн. Андан кийин анан башка кадамдарды кылыш керек болчу. Мына бүгүнкү күнгө чейин бирок тилекке каршы алар дагы эле соодалашып аткандай өгүттө болуп атат да. Дагы эле жеңилген баягы күрөш эмеге тойбос болуп ошондой мамиледе. Бул жерде мамлекеттин кызыкчылыгы эмес, саясий амбициялардын курчуп турганы эле. Ошондой эле болуп атат да. Мамлекеттин кызыкчылыгын карасак анда азыр тегерек столго отуруп кеңешип, мейли кызмат бөлүшсө бөлүшсүн, бирок элдин тынчтыгын ойлош керек да. Азыркы ушул учурда мындай кандайдыр бир ири отуруп түз кеңешип маселени чечкенге аракеттер болуп атабы? Кандайдыр бир тараптар ортого нейтралдуу бир эки тарапты, үч тарапты отургузганга? Эми мынакей азыр мурунку саясатчылар кечээ окудук, мисалы Роза Отунбаева аралашып калып аракет кылып атышкандай өңдөнөт. Президент өзү кандайдыр бир иш чараларды кылып атат. Бирок ошондо деле
мыйзам чыгаруу органдары бүгүнкү күндө ачык жообун айтпай атат. Бая мыйзам талаасына келдиби же келген жокпу? Анын ортосунда башка саясий ишмерлер, башка кандайдыр кадамдарды кылып атат. Түшүнүксүз. Мен кечээ ушул мурдагы борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасы Тойгунал Абдраимовдун мындай интернетке чыккан жарыясын окуп калдым. Ушул боюнча сизден комментарий сурайын дедим деле да. 4-октябрдагы шайлоонун жокко чыгарып, ушу Мекен Кыргызстан жана биримдик партияларды катыштырбай башка партияларга шайлоону добуштарын бөлүштүрүп берүү дегенчи. Деги эле бул кандай, бул мыйзам талаасына келгенде мыйзамдык чекте караганда кандай бул? Эми мен өзүм коллегамды жамандагандан алыс болоюн, бирок эгер чын эле ал өзү айткан болсо, мен видеосун көргөн жокмун. Эгер анын атынан бирөө жазып койду деп эртең чыгышы мүмкүн. Ошол себептен мен окуган жөнүндө сиз айткандай эле өзүмдүн оюмду калтырайын. Биринчиден ал мурдунку БШКнын төрагасы катары ушундай билдирүү таратканы чын болсо эгер, ошол өзү тараткан болуп, ошол өзү мойнуна алып, менин оюм мен жазганым десе, анда бул мен тараптан, мен мисалы күлгөндөн башка айлам жок дегенди айтат элем да. Себеби бул эми чынын айтканда эч бир мыйзамдын талаптарына жооп бербеген, кандайдыр бир жөн эле баягы базарда отурган бир соодагердин сөзүнө окшоп калды. Себеби азыркы ошол сунушталган мисалы жол эч кандай мыйзамда каралган эмес. Андай мүмкүн да болушу эмес. Мүмкүн да болушу мүмкүн эмес да. Ошондой болушу мүмкүн эмес. Эми ошол жерде 2005-жылкы окуяны айтып кетиптир, ушундай кылганбыз деп. Бирок мен ошол кезде да болчумун. Андай болгон эмес. Бул өзү түшүнбөгөндүн белгиси да. Ал кезде андай биринчиден ал жерде ал кезде 11 мандаттуу округтан шайлоо болгон. Мындай кырда жаралган эмес. Жыйынтык да жерде чыккан. А бирок буга чейин борбордук шайлоо комиссиясы алдын ала эле билдирүүлөр таратканда так жыйынтыгын бере элек эле да, убакытта жете элек эле да ага. Туура айтасыз, ошого карабай, бирок БШКнын чечими кийинки баардык шайлоо участкадагы жыйынтыктарын жокко чыгаруусу бул мен үчүн дагы бир өзүнчө табышма болуп калды. Бул дагы мыйзамга туура келбейт биринчиден. Эми саясий чечим болуп калды. БШК өзү жооп бериш керек буга. Бул эми мындай караганда аларды эртең айтыш мүмкүнбүз, баягы саясий кырдаалды туруктатыш үчүн ушундай убактылуу элди алдап ушундай чечим чыгарып койдук деп. Бул ошого окшоп калды. Себеби мыйзам чегинде чыккан эмес ал чечим. Элди баягы биз 32 таратуу жолу менен шайлоонун жыйынтыгы жокко чыкты деп айтып коюп, элдер ошо кынанып мени чыгарган турбайбы деген ойдо жүрүп атышат бүгүнкү күндө. Бирок мен укуктук жагын айтсам, чыгарган чечимдери мыйзамга туура келбейт. Эч бир жагынан туура келбейт. Туура келбегенден кийин алар эртең кайра акыбал турукталганда талаш жаратышы мүмкүн. Кайра карап, кайра мыйзамдуу чечим алабыз деп чечим чыгарып койсо, эртеңки күнү эл кандай карайт? Бул жагын да ойлош керек. Бул бүгүнкү күндө айтып кетчү нерсе, ушундай саясий акыбал болуп турганда эл менен ойнобош керек. Бул жанагы көчөдөгү бирин бири алдагандык же жөн эле айтып койгон тамаша сөз эмес. Бул деген элдин тагдырын чечип аткан чечим болгондон кийин жоопкерчилик менен мамиле кылыш керек. Ошол себептен мен ачык айта алам, бүгүнкү күндө шайлоонун жыйынтыгы толук жыйынтыктала элек. Жокко чыгабы же бекитилеби? Бул жарым жартылай кадам болгон, бирок ошондо да мыйзамга туура келбеген кадам болгон. Муну ачык айтыш керек. Мени эгер сотко берсе берсин, бирок мен расмий түрдө айта алам. Себеби БШК деген бул саясий мамлекеттик орган эмес. Бул укуктук жанагы мыйзамдарды аткаруучу гана орган болуп эсептелет. Бул өзүлөрү кандайдыр бир жагдайга жараша чечим чыгарууга укугу жок. Ошондой башынан эле эки партиянын чечими боюнча ушундай саясий чечимге барып коюшуп, мына өзүлөрү чырдын башын жанагы катталып атканда эки партия боюнча чечим менен баштап койгон чырдын башын. Мына ошонун аягы кесепети ушуга келди. Ошол себептен мен мурунда айттым эле, бирок азыр эми кандай кырдаал болот. Бирок эгер жанагындай оюн кылып, кайра ошол оюнду баягы түздөп оңдойбуз деп аракет кылса, менимче элдердин көбү эле нааразы бойдон кайра нааразылдер башкача тартипте көтөрүлүп кетиши мүмкүн. Азыр бизде байланышта борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлү Атыр Абдрахматова бар. Саламатсызбы Атыр айым? Саламатчылык, кандайсыңар?
Сиз буга чейинки биздин талкууларыбызды угуп жатсаңыз керек, ушул борбордук шайлоо комиссиясынын 4 октябрдагы шайлоолорду жокко чыгаруу чечими саясий чечим болду деп айтып атат. Сиздер буга кандай комментарий бере аласыз? 6 октябрда борбордук шайлоо комиссиясы добуш берүүнү жокко чыгарган. Добуш берүүнүн жыйынтыктарын жокко чыгаруу боюнча чыгарууга негиз катары 7 партиянын арызы кабылданган. Алар БШКга ошол өзүнүн арызы менен шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаргыла деген арыз менен кайрылган болчу да. Ошону негиздеп борбордук шайлоо комиссиясы түзүлгөн коомдук саясий кырдаалды эске алуу менен деп туруп добуш берүүнүн жыйынтыктарын жокко чыгарган. Мен ошондо дагы бул сөз талкуулап атканда, бул чечим талкуулап атканда айткан болчумун коллегаларыма. Биз ошол шайлоо өнөктүгүнүн маалында массалык мыйзам бузуулардын негизинде добуш берүү күнү ошол добуш берүүнүн купуялуулугу сакталбай кечирим сурайм, телефонго чалып атат. Добуш берүү күнү добуш берүүнүн купуялуулугу сакталбаганы үчүн массалык түрдө, андан кийин жанагындай шайлоо маалында форма 2 менен манипуляция болду, андан сырткары административдик ресурстун көрүнүштөрү көп болгон, партиялардын добуш сатып алуу аракеттеринин натыйжасы катары көптөгөн мыйзам бузууларды эске алуу менен добуш берүүнүн жыйынтыктарын, шайлоонун жыйынтыктарын жокко чыгарышыбыз керек деп сунуштагам. Тилекке каршы коллегаларым бул менин сунушумду четке каккан. Адатынча эле көпчүлүк добуш менен ошол шайлоонун жыйынтыктарын 10 партиянын арызынын негизинде анан саясий абалды эске алуу менен деп чыгарылган. Бул борбордук шайлоо комиссиясынын токтомун жокко чыгаруу мөөнөттөрү, арыз берүү, сотко берүү мөөнөттөрү аяктады. Азыркы учурда жогорку соттон тактоо маалыматты күтүп отурам мен мисалы. Дагы кимдир бирөөнүн балким кассациялык арызы да таануусу түшүп калат деп. Бирок азырынча алдын ала маалымат боюнча ушул эч ким бере элек. Ошол себептен Акылбайкин айткан сөзүнө кошула албайм. Ошол БШК өзүнүн чечимин өзү эле соту жок жокко чыгарылат депчи. Жокко чыгара албайт. Анткени Акылбайке бир жагынан турайт атат, эгерде азыр борбордук шайлоо комиссиясы кайтадан саясий оюндарга аралашып өзүнүн көз карандуулугун кайтадан жоготуп ошондой кадамдарга барабыз деген аракет болсо, анда кайтадан элибиз толкундап кетиши мүмкүн. Анан жоопкерчиликти сөзсүз түрдө борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү тартыш керек. Өзүңөр билгендей биздин башкы прокурор борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасына, төрайымына, жетекчилигине кылмыш ишин козгогон укугу бар. Эмне себептен буга чейин бул аракеттер кылынган жок мага белгисиз. Менин оюмча башкы прокурор ушул иш аракеттерди башташ керек эле. Анткени ушул элдин тополоң болушу, элдин нааразычылыгынын пайда болушуна борбордук шайлоо комиссиясы күнөөлүү да. Анан кийин азыр ошол жоопкерчиликтен качуу максатында өзүнүн ошол кызматтарын сактап калуу максатында кандайдыр бир сүйлөшүүлөр, саясий оюндар жүрүп турганы көрүнүп турат. Бүгүн да көрдүңөр, борбордук шайлоо комиссиясы кворумга чогулбай койду көз көрүнө. Эмнеге ушул шайлоо добуш берүүнүн жыйынтыктарын жокко чыгаруу боюнча токтомдон мен дагы талап кылган нерсе бул ошол добуш берүүнүн негизи шайлоо өнөктүгүнүн бузулуп күнөөкөр экенин табышыбыз керек. Тилекке каршы булуну да сот келе жатат, анткени баарыңар билесиңер, конституциялык мыйзамга ылайык эгерде ошол добуш берүүнүн шайлоонун бурмаланышына кайсы бир саясий партиялар күнөөлүү болсо, алар шайлоого кайтадан шайлоого катыша албайт. Алардын талапкерлери да катыша албайт. Алардын күрөөсүн да кайтарып бербейбиз, анткени алар күнөөкөр. Азыр биздин аймактык шайлоо комиссиялары, участок шайлоо комиссиянын протоколдорун, документтерин чогултуп, мыйзам чегинде өзүнүн иш аракеттерин, процессуалдык иш аракеттерин бүтүрүүдө. Мен ошол добуш берүү күнү түшкөн арыз даттарынын баарын, видео сүрөттөрдүн баардыгын топтоп аймактык шайлоо комиссияларына жөнөттүм. Алар сөзсүз кайсы саясий партиялардын иш аракеттери мыйзам бузууга алып келгендигин аныкташ керек. Алар бүткөн соң бул жума создура бербей Боршайкомдагы баардык арыздарды карап күнөөлүү тараптарды табышыбыз керек. Эгерде борбордук шайлоо комиссиясы бул кадамга барбаса, анда тилекке каршы ошол мыйзамдын бурмаланышына алып келген саясий партиялар реваншист катары кайтадан шайлоого аттанабыз деп чыгышы мүмкүн.
Ова, азыркы учурда ошо бул сиздердин чечимдериңиздер, мына сиз комментарий берем деп атасызбы ошо боюнча? Акылбек мырза, айтсаңыз мынакей, ушу шайлоого чыккан партиялардын кээ бирөөнү четтетүү, анан шайлоого кайра аттануу боюнча айтып атат да, сиз биз менен байланышта болуп турсаңыз, атырайым. Атырайымдын буга чейин жакшы мыйзам боюнча сүйлөп келатты эле, бул акыркы чечимди ошо өзү алып алган үчүн кичине мындай кененирээк айта албай атканын көрүп турам да, анткени акыркы чечимди бул киши дагы колдоптур. Биринчиден. Экинчиден анан жогорку соттун кассациялык арызын күтүп атам дегени бул эми мен күлгөндөн башка айта албайм. Эгер сен мыйзамды чечим чыгарсаң эчтеке күтпөй эле кой. Мыйзам деп айтылабыз. Жана мен айтып аткан маселе боюнча бүгүнкү күндө айтып кетчү нерсе чечимди жанагындай жокко чыгаруу чечимин. Материалдарды тастыктоочу жанагындай мыйзам бузуулар болсо ошонун негизинде гана чыгарган укугу бар. Чыгарып алып турганан кийин сиз эмне мыйзам бузуулар болгон жок дейсизби? Жок, ошол эле жанагы талаш жатырган. Мындай карасаңыз сен жок. Ошол болгонду тастыктап турганан кийин чечим чыгарат. Мисалы соттогон кишини соттоп турганан кийин эми күнөөмдү эми тастыктайын дегенди соттун чечим көрдүңөр беле? Бул эле ошондой чечим. Мындай да жөн эле туруп туруп эле болжолдоп туруп чыгарыпнегиздемесин анан эми негиздеме истегени бул күлкү, бул уят нерсе. Ошону түшүнүш керек да. Эми карап атышат дейт. Биринчи карап туруп алып келип мына моундай мыйзам бузуу болуп негиздемеге таянып анан кийин анан чечим чыгат. Бул саясий орган эмес. Бул ошого айтып аткан эми азыр кантип элди алдаганга барышат булар. Эчтеке бир кагаз жок, бир тастыктамасы жок эле отуруп туруп эле чыгарып коюп анан эми келип чогулталы деген эми бул билбейм муну ким ойлоп тапкан, кайсы жаңы ыкма экенин мен түшүнө албай койдум такыр. Анда соттун баары ушундай чыгарсын. Анда биз азыр ушул эле талаш тартышыбызды байланышта атырайым угаттыбы, атырайымга кайра байланышсак, атыр айым сиз айтсаңыз кандай сиздин комментарийиңиз? Рахмат. Биринчиден мен Акыл мырзанын сенди Боршайкомдун көпчүлүк мүчөлөрүнө окшоп беттен алган таң калып турам. Анан ар кандай келтирүүчү сөздөрдөн алыс болуусун сурап элем. Анткени мыйзам чегинде иштеп, мыйзам чегинде баардыгын сүйлөшүбүз керек. Аксакалдар эң биринчи кезекте, анткени биздин Боршайкомдун тилекке каршы азыркы көпчүлүк мүчөлөрү дагы ушундай адатынча эле өзүнүн жашы менен өзүнүн саясий кайсы бир топтордун колдоошун колдонуп мени басмырлаганга аракет кылышат дайыма. Азыр Акылбайке да тилекке каршы ошондой кадамдарга барып атат биринчиден. Экинчиден эгерде баарыңар көрсөңөр, мен өзүм түз эфиримде дагы бергем фейсбуктан, ошол добуш берүү жыйынтыктарын жокко чыгарып аткан маалда токтомду кол койтканда мен түз эфирге чыгып көрсөткөм ким кандай кол койгонун. Анан өзүмдүн өзгөчө пикиримди ошол токтомго кошкон болчумун. Ошол менин өзгөчө пикиримди колдонуп азыр Акылбайке алдыгында сөздөрдү айтып кайтадан менин беттерим баарлык кылып бетер алган атат да. Бул мындай чындыкка жатпаган нерсе. Ошон үчүн мындай сөздөрдөн алыс болууну сурап элем. Токтомдо кандай мүчүлүштөр бар экенин ошол күнү эле ачык айткам, азыр да айтып бердим. Жогорку сотто кассациялык даттануу барбы жок экенин күтүп атканым бул дагы мыйзамдуу көрүнүш. Анткени борбордук шайлоо комиссиясы кабыл алган токтомду мыйзам боюнча тараптар 3 күндүк мөөнөттө сотко кайрылып жокко чыгарганга мүмкүнчүлүк бар болчу. Бул мыйзамда көрсөтүлгөн беренелер. Андан мен каалаймбы жагабы жакпайбы кете албайм. Аны дагы одоно эки тараптуу биздин көпчүлүк Боршайком мүчөлөрү көнүп калгандай эки тараптуу мыйзамды талкуу кылуу колдонуу бул менин пикиримче туура эмес. Азыр элди кайра дүрбөлөңгө салуу. 3 күндүк мөөнөттө эгерде биринчи инстанция кайрылган укук бар болсо эки тарап кайрылган. Бир саясий партия анан бир коомдук уюм кайрылган. Менин билишимче ошол саясий партияга тиешеси бар Акылбек Сариев өзү дагы. Анан аларга сот кайтарып берген биринчи инстанция арыздарын. Ошол себептен жогорку сотко даттанып түшкөн түшпөгөндүгүн тактоо максатында мен күтө турганымды айтып атам. Бул мыйзам жаганбы жакпайбы мыйзамдын талаптарын аткарыш керек. Атырайбыз, кечиресиз. Дагы бир суроо берейин сизге, биздин эфирибиз чектелүү. Акылбайкенин сөзүнө көнүп чыгарылган чечимди БШКнын ошол шайлоонун добуш берүү жыйынтыктарын жокко чыгарган чечимин жокко чыгаралы. Анан эмнеге арабыз? Кайрадан ошол элдин кооланына барабызбы же эмнеге барган атабыз? Мен бир аз ошол нерсени түшүнбөй атам. Чечим толук кандуу мыйзам чегинде чыкпагандыгы тууралуу мен өзүм биринчи айтып чыккам. Мында эмне сыр бар? Сыр жок. Ошол мыйзамды азыр жанагы саясий шайлоо өнөктүгүнө катышкан саясий партиялардын кайсынысы катышат, катыша албайт, кимиси күнөөлүү, кимиси административдик ресурс колдонгон, добуштарды сатып алган. Муну эл көрүп турган баардыгы. Ошон үчүн мен өзүм талап кылып атам, баардык арыздарды карап жаап, ошол арыздардын негизинде социалдык тармак журналисттерден, массалык маалымат каражаттарында тараткан баардык
Атрайым сізге эфир аяқтап баратат. Бізде бір сұрау бар ле. Ушуға жоп беріп қойыңыз. Біз сізмен байланышысты жинтіктайлық әнткені. Емі шайлы өтпөй деген дағы сұрау болатат. Борбордық шайлы комиссиясы қандай чечімге келетіп, бүгін қандай жиындар болатат. Қысқа ле жоп беріп қойсаңыз. Дагы бир эле тулуба калды. Ушу учурда борбордук шайлоо комиссиясы кандай чечимдерге келип атат? Айылдыда шайлоо өтөбү, өтпөбү? Мисалы үчүн көпчүлүк элде маалымат жок болуп атат да. Сиздерде эмне иш жасалып атат борбордук шайлоо комиссиясында? 6 октябрда добуш берүүнүн жыйынтыктары жокко чыгарылды. Мыйзам боюнча бир айдын ичинде. Кечиресиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр. 6 октябрда добуш берүү жыйынтыктары жокко чыгарылды. Бышканын токтолу менен бир айдын ичинде кайтадан шайлоо дайындалыш керек. Борбордук шайлоо комиссиясы кайтадан шайлоо күнүн дайындоо боюнча бир гана укуктуу орган. Анан кийин ошол шайлоо өнөктүгү бир айдын ичинде анык дагы 2 айдын ичинде шайлоо күнү өтөт да. Ошомен бүтүрөбүз. Рахмат сизге бизге байланышка чыгып бергениңизге. Биздин байланышта борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлү Атыр Абдрахматова болду. Ал эми Акылбек мырза, мынакей көрдүңүз, бул боюнча өзүңүздүн комментарийиңиз болсо кошумчаласаңыз болот. Комментарий тиги Атыр методу окшойт тиги. Өзүнө кабыл алып атат окшойт. Мен жалпы ошол ага чейинки чыпылдыктап мыйзам жөнүндө кыйкырып атканда ошондо да кыйкырып ошондой процедуралык маселелер боюнча айтса болмок экен дегенди айтып атам. Ал менен тиги Атыр менен аласа берсем жок. Таарынып атканы ошол болуп атат окшойт. Ошон үчүн ал туура түшүнсүн. Эгер башына мыйзамды сактайын деп аракет кылып, элге жанагындай улам улам айтып аткандай мамиле кылганда ушул аягында дагы мына чейин ушундай алып барса жакшы болмок деген кепти айтып атам. Ошол себептен басым урлоо деген эч кандай менде ой жок. Мисалы экөөбүз жакшы элебиз, Атыр менен мисалы жакшы тааныш учурашып жүрөбүз, анан ал өзүнүн көңүлүн албасын деп айтып кетейин. Анан айтып кетчү нерсе бул дагы бир түшүнүш үчүн да жанагы чечимди алыш үчүн биринчи тастыктоочу документтер болмоюн чечим алганга мүмкүн эмес. Бул ошон үчүн саясий чечим деп айтып аткан себебим ошол. А бүткөндөн кийин баягы уруш бүткөндөн кийин кылычыңды ташка чап дечи беле, андын кереги жок уже. Чечим кабыл алып койдуңарбы, сот баш тарттыбы же бекитип койдубу, ошонун негизинде андан ары алып кетишке мажбур болот. Себеби башка жолу жок болуп калды. Ошол жөнүндө гана кеп болуп атат. Азыр кандай бир тастыктоочу документ алып келип, анан тиги токтомго жамайбыз дегени бул окшошпойт. Анткени чечим кабыл алынып калды. Кандай негиздеме алып келбеги эле бул алынган чечимге жарабайт деген сөздү айтып атам да. Мыйзам ушундай. Башка өлкөлөрдө деле ушундай саясий чечимдин негизинде шайлоолор кайра өткөрүлүп келгенби? Эми башка өлкөнү айтыш кыйын. Эми мен калп айтпай эле коеюн. Эми ал жерден эми мындай тарыхта биздикиндей кыргыздыкындай шайлоо болбойт болуш керек. Аякта же 100% колдоп берет, же таптакыр колдобой коет. Бул жерден бизде бүгүнкү кырдаал башкача болуп атпайбы? Себеби мынакей ошол жыйынтык боюнча бүгүнкү күнгө чейин мындайча айтканда мыйзам чегинен караса мен айтат элем бүгүнкү күндө шайлоонун жыйынтыгы чыга элек. Бирок мына азыр эле айтып атышпайбы жыйынтыгы чыгып бүттү деп. Жок, өзүңөр окуп көрсүн өзүнүн токтомун. Бул шайлоо комиссиясынын участкалык шайлоо комиссияларынын чечимин гана жокко чыгарып койду. Ошону гана чечим деп ошондой болуп турат. Андан кийин жыйынтык чыгарды деген бөлүгү бар. Жыйынтыкты жалпы шайлоо округ боюнча чыгарат. 2 жуманын ичинде чыгыш керек болчу да борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынтыгы ушул мыйзамдар боюнча. Эми 2 жуманы көрүп атасыз, 1 жумасы өтүп кетти. Башаламандык болуп эми ар ким иштегенге деп күчү болгон жок. А мындан кийинки кадамдар эми жанагы күтүп мейли соттун чечимин күтүштүн. Бекитсе анда мындан ары алып кетиш керек деп жыйынтык чыгарат. Андан кийин кайра 1 айлык мөөнөттө шайлоо коюлат дегендей. Биздин азыр эфирибиз аяктап баратат. Акылбек мырза, айтсаңыз эми жыйынтыктоочу. Азыр мисалы кыргыз коомчулугу саясат менен алек болуп калды да. Саясатка тиешеси бар деле тиешеси жоктур. Бирок баардыгы шайлоочулар да. Шайлоочу кандай болуш керек? Эми шайлоочунун бир гана ушул биз айткандарды угуп эле анан иш ара жыйынтык чыгаргандан башка колунан эчтеке келбей калды окшойт. Бирок ошого жараша биз ошолорго туурараак жеткирип берсек алдабай. Өзүбүзгө ылайыктуу болгондо алдап эле мыйзамды бурмалап, чечимди бурмалап, анан алдай берсек эл деле кийин эртең жанагы бийликке ишеним эмнеден кетет? Ушул мынакей эксперттер болобу, бийликтин бутактына кызматкерлери болобу, ушу элге айтып атканда бети кызарбай эле калп айтып, анан жыйынтык башка чыгып калгандан чыгып атат. Нааразычылык ошондон чыгат. Эгер айтканың менен кылганың дал келсе,
Анда эч качан эл мисалы нааразы болбойт эчиңге. Рахмат сизге ушу биздин программабызга келип катышып бергениңизге. Биз бүгүнкү учурда программасын жыйынтайбыз. Сизди ыраазычылык билдиребиз. Биздин борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы төрагасы Акылбек Сариев болду эфирде. Сиздер менен кайрадан эфирде аркылуу жолугушканча саламатта калыңыздар.